Президент Эдил Байсаловка жана маданият министри Алтынбек Максутовка эскертүү берди. Караколдо Садыр Жапаровка кайрылып таанылган 11 жаштагы Бекболот изделүүдө. Камчыбек Ташиев оор турмушка туш болгон келинге жардам берди. Президент Садыр Жапаров кол койгон тескемеге ылайык министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов менен маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Алтынбек Максутовго эскертүү берилди. Бул тууралуу президенттин администрациясынын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка караганда аткаминерлерге эскертүү тапшырылган эмгек милдеттерин жетиштүү аткарбагандыгы үчүн берилген. Бул чечим Сербиядан Кыргызстанга кайтып келген күрөш боюнча дүйнө чемпионатынын байге ээлерин тосуп алууну татыктуу уюштурбагандыгына байланыштуу кабыл алынган. Президент Садыр Жапаров Германиянын федералдык канцлери Олаф Шольцтун чакыруусу менен 29 сентябрда Берлин шаарында биринчи жолу өтө турган Германия Федеративдүү Республикасы жана Борборазия аттуу саммитинин ишине катышат. Бул тууралуу президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев билдирди. Мамлекет башчысы ошондой эле федералдык канцлер Олаф Шольц менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү өткөрөт. Анын жүрүшүндө кыргыз-герман кызматташтыгынын актуалдуу маселелерин, анын ичинде экономикалык өз аракеттенүүнү кеңейтүү, экология жана климаттын өзгөрүшү маселелерин талкуулоо пландаштырылууда деп билдирди Азымбакиев. Ысык-Көлдө Садыр Жапаровка кайрылгандан кийин интернет жылдызына айланган 11 жаштагы Бекболот Турдушев изделип жатат. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маалыматка караганда баланын атасы Каракол милициясына кайрылып, 5-чи класста окуган уулу 25 сентябрь күнү саат 15:00 чамасында достору менен көчөгө чыгууга суранып кеткен бойдон дайынсыз экендигин айткан. Бекболот Ысык-Көлдүн Балбай айылынын тургуну, ал 2021 жылы айылдагы мектебинин эскилиги жеткенин айтып, эки кабат мектеп салып бериңиз деп президентке кайрылган. Кийин интернет жылдызына айланган. Араван райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкери кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалыматка ылайык, УКМК тарабынан ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматы менен биргеликте жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш чараларынын жүрүшүндө 25 сентябрда 12 000 сом өлчөмүндө акча каражатын алып жаткан жеринен Араван райондук милициясынын участкалык инспектору кармалды. Ал Араван районундагы азык түлүк дүкөндөрүнүн биринен 26 000 сомдук азык түлүк уурдалды деген факты менен арыздануучусу жок ишти токтотуу үчүн 31 000 сом талап кылган. Буга чейин участкалык инспектор шектүүнү досу менен бирге кеңсесине чакырып, кылмыш жоопкерчилигине тартам деп коркутуу менен күч колдонуп, опузалап акча талап кылып, 19 000 сом алгандыгы аныкталды. Күн мурун УНА мекемесинин ысык ата бөлүмүнүн кызматкери дагы бир тапкыч курсантты аныктады. Жол кыймылынын эрежелерин билүү боюнча теориялык тест тапшыруу учурунда 2001 жылы туулган курсант мини-камера колдонгон. Ал футболкасын тешип, камераны кийимдин ичинен жабыштырган. Топтолгон материалдар юридикалык баа берүү үчүн укук коргоо органдарына өткөрүлүп берилди. УНА мекемеси айдоочулук күбөлүгү алууга талапкерлерди жолдо жүрүү эрежелерин үйрөнүп, өз билимине гана таянууга чакырды. Бүгүн энергетика министринин орун басары Талайбек Байгазиев Бишкек жылдык электр борборунун жетекчилиги менен кеңешме өткөрдү деп билдирет энергетика министрлигинин басма сөз кызматы. Кеңешменин жүрүшүндө жылдык электр борборунун 2023-2024 жылдардагы күз-кыш мезгилине карата даярдыгы боюнча маселелер талкууланып, буу казандарын турбиналык көмөкчү жабдууларды даярдоо каралып, резервке чыгаруунун мөөнөттөрү белгиленди. Бүтүндөй жылытуу мезгилине кубаттуулукту берүүнүн пландары, графиктери аныкталды. Ошондой эле оңдоо иштерин тездетүү боюнча иш-чаралар белгиленди. Кайсы жактан алып келесиңер? Бияк азыр бир ишкер алып келип туруп, жана мен айткандай эле сэндвичти алып келсечи, кайда сактайсыз? Мен мына практиканы айтуудан, былтыркы практикадагы өзүм бишимде башыман өткөн. Кыргыз Республикасынын 2017 жылы атайын токтом чыккан ушу кырсыктардын тобокелдигин азайтуу күнү деп. Бул ушу 5 жылдан бери өзгөчө кырдаалдар министрлигинин демилгеси менен ушу 1 айлык 5 сентябрдан 5 октябрга чейин 1 айлык болот. 5 октябрь ушу кырсыктардын тобокелдигин азайтуу күнү болуп эсептелет. Токтомдун негизинде ушу токтомдун негизинде быйылкы жылы дагы Кыргызстандын ар бир облусунда ушундай бүгүнкүдөй иш-чаралар жүргүзүлүп атат. Ушу кырсыктардын тобокелдерин азайтуу күнүнүн эң негизги максаттары болуп, ушу биздин жарандарыбыз, жаш өспүрүмдөр баардыгы ушу өзгөчө кырдаалдардын алдын алуудагы өзүлөрүнүн жүрүм турумдары кандай алып жүрүш керек, кандай өзгөчө кырдаалдар болгондо кандай иш чараларды аткарыш керек болуп атат.
бүгүнкү иш-чарага иш-чарада кыла турган кызматыбыз байланыш жана кабарлоо. Биздин кылган кызматыбыздын эң бир чоң бөлүгү бизге түшкөн сигналдан кийин элге жайылтуу. Кандай сигналдар түшкөн болсо, ошол сигналдын баарын элге жайылтуу. Анан өзүбүздүн авариялык болгон жерлерде өзүбүздүн байланышты калыбына келтирүү. Кыш мезгилине даярдануу максатында тубекелдиктерди азайтуу боюнча азыр мына жарандык коргонуу боюнча окуу өткөрүлүп атат. Бул жерде биз бул окууда гуманитардык жардамдарды кабыл алуу пунктун башкарабыз. Бул жерде ошо келген жардамдарды кабыл алып, алардын мөөнөтүн, алардын баягы сакталуу нелерине жооп беребиз. Ошолар гуманитардык жардамдарды кабыл алып, биринчи ушул баягы бизде учетто турган категориялардан баштап, гуманитардык жардамды бөлүштүрүүгө катышабыз. Жарандык коргонуу боюнча негизги окуунун максаты бардык мекемелердин кышка даярдыгын текшерүү. Бүгүн иш-чаранын дагы негизги максаты бардык мекемелердеги жүргүзүлүп жаткан именно кышка даярдык боюнча жүргүзүлүп жаткан иштерди чагылдыруу, ошолорго даярдык көрүү деген темасы. Бул жерде 100 адамга ылайыкташтырылган бул эски стадиондо атайын чатырлар тигилди. Негизинен бүгүнкү күндө кышка даярдык боюнча бардыгы эле баарыбыз даяр болушубуз керек. Себеби бул жерде электр тармактар ишканасынын аябай ролу чоң, жылуулук камсыздоо өндүрүштүк мекемесинин аябай ролу чоң. Биз азыр материалдык резервдер фондунун кампасынын биринде турабыз. Бул жакта буудай тегирменден өтүп, 3 сорт ун даярдалат. Даяр болгон ун азыгы региондорго сатыкка чыга баштайт. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда ундун запасы жетиштүүбү жана анын баасы кандай болууда бүгүнкү чыгарылыштан көрө аласыздар. Мамлекеттик материалдык резервдер фонду өздөрүнүн кампаларынан тегирмендерден ошол ордунан 1250 сомдон сатып атабыз. Ошону менен бирге тегирменчилер ассоциациясы 1500 сомдон бардык жер-жерлерде сатып атат. Ундан эч кандай камтама болбосо болот, жетишерлик деңгээлде куру бар. 2022 жылы мамлекет тарабынан акча каражаты жакшы бөлүп берип, биз өзүбүздүн болгон кампаларыбызды, элеваторларды жетерлик деңгээлде буудай менен толуктап алганбыз. Биздики азыр 2 ай, 3 ай эмес, бир жазга чыкчудай буудайыбыз бар. Кудай буйруса, мына 5-6 айлык буудай мамлекеттик материалдык резервдер фондунун кампаларында бардыгында бар. Элибизге качан гана ун маселеси жаралып, ошол баалар боюнча эмелер болгондо туруксуз болуп калган кезде мамлекеттик материалдык резерви ар дайым товардык интервенцияга чыгып жер-жерлерде сатып турат. Биздики 20-нчы жылдан 21-нчы жылга чейин мурда Казакстандын буудайын алып келип ошону менен сатып аткан болсок, азыркы күндө толугу менен биз Россия Республикасынан алып келип атабыз, федерациясынан буудайды. Ошону менен бирге 8 гана бизде тегирмендер иштеген болсо, 21-нчы жылдан баштап азыркы күндө Кыргыз Республикасында 30 тегирмен иштеп атат. Кыргызстандын элин толук ун менен камсыз кылууга мүмкүнчүлүгү бар жана ошондой эле эч кандай кооптонуу болбой койсо болот. Эми эмге өткөндө деген көбүнчө Казакстандыктар өтөт. Бышылар алар көбүнчө биздики кафелерге, кафе ресторандарга, үйлөргө биринчи сорт алат домой в основном.
Қазақстандық 70% өтсе, Қырғызстан 30% өтті. Ну, ең әлі азыр, мне кажется, жақсы болғаны Яшар мен Селина ғой. Сол көп жақсы өтті. Алардың балалары 50 кг. 50 кг бірінші сорттары 1600-ден, Селинаныкы, Яшардыкы 1700-ден. Бұшылары 2000 сомнан. Экономиктен бірдейлі. Қазақстанның албетте қымбатырақ болып жатады. Бірден бір бұл себебі сентябрь айының башында Қазақстанда айбай жаңшыл болып, оруп жинай иштери уақытылы тоқтотылып, оны өндүрүүчү ишканалар да уақытылы тоқтап турган. Кээ бир ишканалар жабылып уақытылуу. Ошого байланыштуу дагы импорт болуп жаткан ундар ошо Казакстандын кымбаттаган десептелет. Министрлер кабинетинин 2023-жылдын 22 сентябрында чечим кабыл алынды. Буудайды жана буудай унун 6 айлык мөөнөт менен экспорттук чектөөнү киргизүү боюнча. Бул ички азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу жана баалар турукташтыруу максатында кабыл алынды. Бүгүнкү күндө өлкөдө буудай дагы, ун дагы жетиштүү. Эми быйылкы жылы түшүм жакшы болду деп айтыш кичине кыйыныраак, анткени себеби июнь-июль айы аба ырайынын өтө ысып кеткенине байланыштуу түшүмдүүлүгүн кичине төмөндөдү түштү. Андан тышкары бүгүнкү күндө оруп жыйнаа иштери бүттү. Эми азыркы күндө толук маалымат мынча өндүрүлдү деп айтыш азыр жаңы эсептер жүрүп атат. Кайсы областта канча өндүрүлдү. Кыргыз-Кытай чек арасындагы Торугарт жана Эркештам көзөмөл өткөрүү жайлары 1-октябрдан 3-октябрга чейин жабылат. Бул тууралуу УКМКнын чек ара кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, чек ара Кытайдын түзүлгөндүгүнүн күнү жана орто күз майрамын белгилөөгө байланыштуу Кытай тараптын демилгеси менен жабылууда. Белгиленгендей, чек арадагы өткөрүү пункттары 4-октябрдан тарта ишин кайрадан жандантат. Бүгүн Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев оор турмуштук кыргырдаалга туш болгон жарандардын көйгөйлөрүн чечүү боюнча жүргүзүлүп жаткан иштердин алкагында Кубанычбек кызы Кымбат аттуу жаран менен жолукту. Бул тууралуу атайын кызматтан кабарлашты. Маалыматка ылайык, аталган келинди 7 жашында апасы Сокулук айылындагы баласы жок үй бүлөгө асырап алганга таштап кеткен жана ал жерде 2011 жылга чейин тарбияланган. 2011-2023 жылдары Казакстанда ар түрдүү жумуштарда иштеген. Жолдошу кургак учук оорусунан каза болгон учурда Киев жана Үмүтәлиев көчөлөрүнүн кесилишинде убактылуу жашап, финансылык кыйынчылыктарды башынан өткөрүүдө. Өз кезегинде УКМКнын төрагасы маселелерин чечүүгө жардам берерин убада кылып, материалдык жардам көрсөттү. Биздин мэрлер хытырлык кылып, түлкүлүк кылып, негизги мыйзам бизге конституция, ал жерде жазылып турат, ушул социалдык объектилер канча жыл болбосун ал жеке тарап өткөндө болбойт. Ошонун мэриясы мындай жоопкерчиликтен качып 2010-дон азыркына жетигенге чейин вице-мэрлерге кол коюу укуктарын берип коюп жатат. Кол коюу укук вице-мэрлерге берилбейт. Ошонун статусу жөнүндө мыйзамда, жергиликтүү өзүнчө башкаруу жөнүндө мыйзамда дагы азыркы жаңы мыйзам кабыл алынды, жергиликтүү өз алдынча башкаруу жана администрациялар жөнүндө мыйзам жаңы кабыл алынды. Ошол мыйзамда дагы кол коюу укугу мэрлерге гана берилген. Өзүн өзү башкаруу органдарына тапшырмалар берилген. Ушул мыйзамсыз берилген жерлерди кайрадан мамлекетке кайтаруу маселеси. Кыргызстанда мамлекеттин жерлерин жетекчилер, башкаруучулар өз кызыкчылыгы үчүн сатып же болбосо убактылуу ижарага берип кызматтык абалынан пайдаланууну көздөгөндөр көп. Маселен, Ош шаарында да жок эмес. Маалыматтар боюнча мындан бир канча күн алдын Оштогу 31 мектептин аянты кыскарып, жеке тарапка өтүп кеткендиги тууралуу маалыматтар ачык булактардан эле жарыяланган. Көбүнчө мектептерге караштуу аймактарга кафе, үйлөр, дүкөндөр курулуп калганын вице-мэрлер да ачыктаган. Аянты кыскарып кеткен мектептердин тизмеси төмөндөгүлөр: номер 4 Киров, номер 10 Ленин, номер 15 Курбанов, номер 40 Королев, номер 7 Нариман, номер 24 Фрунзе, номер 12 Крупская, номер 22 Шарипова, номер 18 Навои, номер 6 Макаренко, номер 8 Максим Горкий жана ошол сыяктуу мектептердин саны 20 түзөт.
Ош шаардык мэриясынын басмасы өз кызматы аталган маселе боюнча 26-сентябрда укук коргоо органдарынын, муниципалдык ишканалардын, юристтердин катышуусунда жыйын өткөнүн билдирди. Анда мектептердин аянтын баштапкы калыбына келтирүү боюнча протоколдук тапшырмалар берилген. Ошондой укук коргоо органдарынан жана мекемелердин юристтеринен турган жумушчу топ түзүлгөн. Бул жерде сүйлөшүү, кайрадан бүтүнгө келүү, кайрадан эле мурдагыдай калтыруу дегенге болбойт. Мэрдин өзүнүн тыкыр көзөмөлүндө мыйзам чегинде өзү биз негизги мыйзам бизге конституция ал жерде жазылып турат, ушул социалдык объектилер канча жыл болбосун ал жеке тарап өткөнгө болбойт. Ал жайылтылбайт жеке менчикке өткөрүү. Ал эми эксперт Төлөгөн Келдибаев Ош шаарындагы вице-мэрлер чечим чыгаруучу эмес, алар жөн гана өзүнө тийиштүү болгон аймакты, кызматты тейлөөчү гана адис деп түшүндүрдү. 2010 жылдан бери келе жаткан бийликте мэрлер бир дагы ката кетирбей, чечимди мэрлер эмес, вице-мэрлер чыгарып, тийиштүү болгон документтерге алардын колу коюлганы далилдейт. Мына ушундай ыкманын артында 31 мектептин жерлери тонолуп кеткенин белгилейт. Миңдеген адамдын колунда вице-мэрлер берген, мыйзамсыз кол коюп берген документтердин негизинде көрсөктөр бар. Алардын баардыгын жоопко жеке тартыш керек. Алардын үйүн өлкө конфискация кылыш керек, ушул жерлерди берген жоопко жеке тартыш керек. Бүгүнгө чейин бир вице-мэр камалган жок, бир мэр камалган жок. Мындан 2 айдан ашык убакыт мурун жаңы мыйзам чыгарылып, анын негизинде 10 жылдан ашып кеткен кылмыш иштери кыскарып, кылмыш жасагандар жоопкерчиликке тартылбай жатканы өкүнүчтүү маалымат. Мындай болсо талап тоноолор, мыйзамсыз курулуштар, сатуулар көй өрүнө эч кандай шегим жок дейт. Биздин мэрлер кыйтырлык кылып, түлкүлүк кылып өздөрүнчө кыйгарым уктады бөлүштүрүү жөнүндө да буйрук чыгарып 4 вице-мэрге ошо 4 тарабына тейлей турган жактары боюнча буйруктарга кол кое берсин деген буйрук чыгарган дагы мен ушундай буйруктарды бөлүштүрөм. Кадрлык маселени өзүм чечем. Финансыны да аппарат башына жүктөлсүн деп туруп ушундай Кудай Архандыкына окшогон бир буйрук чыгарып алышкан дагы ошону ички тартип бул ошону 2010 жылдан ушул күнгө чейин иштеп атат. Ош шаарында жалпы 91 мектеп бар, анын 55 мамлекеттик, калганы жеке менчик мектептер. Эртөштүк Нурбек уулу, 7-канал, Ош облусу.